Кыргыз футболу тарыхта биринчи жолу Азия оюндарына катышып чоң ийгиликтерди жарата алды да. Бул биз үчүн сыймык. Демек спорттун башка түрү сыяктуу эле бизде футбол өнүгүп жатат дегенди билдирет. Мен депутат катары өкмөткө сунуш берет элем, биздин Акшумкар курама командасынын баш машыктыруучусун өкмөттүк сыйлыкка көргөзөт элем да. Ашырбек Мойдонович, биз футболду мындан ары өнүктүрүү үчүн заманбап стадион керек экенин сездик баарыбыз. Бул багытта өкмөт тез аранын ичинде жаңы стадионду куруу үчүн шаардын сыртынан жер бөлүп берсеңиздер, ошол жерге мына сырткы ички инвесторлор менен стадион курууну караштырсаңыздар, что өкмөткө эч кандай бир күч келбей тургандай бир жакшы бир шартта бир заманбап стадионду түзүп берсеңиздер. Андан тышкары менин сунушум жаңы түзүлүп жаткан футбол академиясын убактылуу салыктан бошотуп бошоттурсаңыздар, бул биздин спортко, футболго болгон чоң бир көмөк болот деп айтат элем.